Саламатсыздарбы! Бүгүн сиздер менен англис тил мугалимине эң пайдалуу үч интернет булагы менен тааныштырып өткүбүз келет. Бул сайттардан онлайн сабак берүү платформаңызга даяр окуу материалдарын, ошондой эле даяр англис тил сабагынын планын алсаңыз болот. Сиздер менен «Мектеп плюс» каналы, бирге болуңуздар, каналыбызга жазылыңыздар. Өзүңүздөр билесиздер, сабактын планын жазуу, сабактын планын иштеп чыгуу абдан көп убакытты жана күч аракетти талап кылат. Ошон үчүн акысыз даяр ресурстарды колдоно билип, өзүбүздүн убактыбызды сактайлы. Бүгүнкү сөз боло турган үч сайтты эмне себептен тандап алдык? Биринчиден, маалымат булагы ишенимдүү болуш керек. Өзгөчө билим берүүдө так жана туура маалымат берүү ар бир мугалимдин милдети экенин унутпайлы. Экинчиден, биз даяр англис тил сабагынын планы болсун дедик, ошондой эле даяр пландар, даяр материалдар камтылган болсун дедик. Үчүнчүдөн, албетте, акысыз колдонуу жана окуу материалдарын акысыз көчүрүү мүмкүнчүлүгү болсун дедик. Мына ушул үч талапты коюу менен биз бүгүн ушул сайттарды бүгүн тандап алдык. Биринчи сайтыбыз British Council тарабынан даярдалган teachingenglish.org.uk. Бул сайттын мүмкүнчүлүктөрү абдан көп: даяр англис тили сабагынын планын, ошондой эле тийиштүү окуу материалдарын көчүрүп алуу мүмкүн. Ичинде аудио, видео сабактарды да таба аласыз. Мугалимдерге даяр ресурстар башталгыч, ортоңку мектеп жана чоңдор үчүн деп ар кайсы категорияларга бөлүнгөн. Экинчи токтоло турган сайтыбыз бул English Grammar. Даяр англис тил сабагынын планын көчүрүү мүмкүнчүлүгүн берет, акысыз. Негизги басым англис тил грамматикасына, көнүгүүлөргө жана эрежелерге келтирилген. Бул сайт жөнүндө кененирээк маалыматты өткөн тасмаларда айтканбыз. Эгерде кааласаңыздар, үстүдө көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу дагы бир жолу көрүп чыксаңыздар болот кайталап. Үчүнчү баракчабызды өзгөчө белгилей кетким келет. Learning English, Voice of America тарабынан даярдалган. Негизги басым бул сайтта видео сабактарга келтирилген. Англис тилине үйрөнүүгө багытталган, ар кайсы деңгээлге ылайыкталган видео сабактарды мына дал ушул жерден көчүрсөңүздөр болот акысыз. Андан кийин өзүңүздөрдүн онлайн сабак өтүү платформаңыздарга жүктөсөңүздөр дагы болот. Ошондой эле видеого тийиштүү материалдарды, суроолорду, көнүгүүлөрдү дагы ушул дал өзүнөн эле көчүрүп алсаңыздар болот. Англис тил сабагынын планын көчүрүү ресурстары абдан көп. Бүгүн биз эң ишенимдүү, популярдуу жана акысыз ресурстарга токтодук. Материал сизге пайдалуу болду деп үмүттөнөбүз. Сиздер менен «Мектеп плюс» каналы болду. Биздин каналга жазылууну унутпаңыздар, биз менен бирге болуңуздар, саламатта калыңыздар.